Дүйнө элинин жүрөгүнүн үшүн алып, баарыбызды үйдө отурууга мажбур кылган кооптуу вирус тууралуу алгачкы эмоциялар тараган соң, эл бир аз кененирээк ой жүгүртө баштады. Айрымдар муну дүйнөнү башкаргысы келген топтун кытмыр саясаты деп сыпаттаса, кээси Кудайдын адамзатка сыноо аркылуу берген тарбиясы катары кабыл алышты. Жанагы жашыруул уюмдардын саясаттарында адамзат бүгүн 7 миллиарддын тегерегинде айланып калды. 7 миллиард дагы бир 100 жылдан кийин ал 10 миллиард, 12 миллиард болот. Аны жер бага албайт деген ошондой маалыматтар бар. Мына ошого карата, мына ошол уюмдардын жанагындай бир дүйнөнү байлыкты жыйнап алган, анан дүйнөнү жашыруун отуруп алып бийлеп аткан бир өзүнчө ошол Кудайдан кийинки Кудайдын орун басары болуп аткан бир топтун адамдары 7 миллиард адамды азайтышыбыз керек деген ошондой бир алардын программалары, ушундай нерселери бар окшойт. Ушундай маалда гана чыныгы баалуулуктар көзүбүзгө көрүндү. Буга чейин ырчылар менен спортчуларды кумир туткандар азыр дарыгерлер менен мугалимдердин баркын сезди. Вирустан коркуу сезими элибизди бир аз да болсо тазалыкка жана тартипке үйрөттү. Айрымдардын сабырдуу болуп, ысырапкорчулуктан арылуусуна түрткү болгондой. Аялдар өзүбүз абдан бир акыркы убактарда өтө чоң ысырапкер болуп баратканыбызды, текебер болуп баратканыбызды сезип, анан мен ошол жөнүндө гана пост жаздым. Кезегинде мен дагы ушул тырмагыма, чачыма, кийимиме аябай көп эле акча коротчумун да. Анан ошонун баардыгы көрсө бул ысырапкорчулук экен да. Анан Кудай Таала мага ушундай бир сыноо берди. Демек мен бул жашоодо соопчулук күчүн көбүрөөк иштешим керек го деп, анан бирөөлөрдү кубантканга, ошол эле тырмагыма кеткен, ошол эле чачыма кеткен, ошол эле көйнөгүмө кеткен акчаны, ошол эле бут кийимдериме кеткен акчаларды мен соопчулукка жумшап баштадым. Алла Таала ушу бир шүгүл кылсын, тоба кылсын, ойлонсун, өзүнүн каталарын түзөтсүн деп туруп, сакталсын деп ушул сыноодо бергендир. Илайым Кудай бизди жакшылыкты көрүүдөн, шүгүр кылуудан, тоба кылуудан алыстатпасын, жакшылыкка жол берип, эсен аман дүйнө эли, анын ичинде Кыргызстан дагы бул эпидемиядан кутулуп, жакшылык күндөргө эсен аман жетели. Бирок ошол эле учурда жалпы адамзат кооптонуп, кыйсыпыр түшүп турган маалдан саясат жасап, жеке кызыкчылыгын алдыга жылдырууга умтулгандар да чыгууда. Мындай топтун өкүлдөрү элге жардам бергендерди да коомчулукка жаман көрсөтүүгө далалат жасайт. Жардам бербегендерди ого бетер сынга алат. Арасында акылга чакырып бир сөз айтсаң, өзүңө миң сөз менен акарат келтирген өжөрлөрү да бар. Азыр мисалы канча адамдар перешендик кылып, бейбасыларга, муктаждарга жардам таркатып жүрөт. Ошолор да жөн калтырбай сөз менен сындап атабыз да. Биз эгерде шүгүр кылсак, рахмат айтсак, жараткан берген жакшылыгын дагы көбөйтүп берет. Эгерде шүгүр айтпасак, бергени да калып коет. Кудайга шүгүр, ошондой береше малдарыбыз бар экен, кыздарыбыз бар экен. Азыр эми көпчүлүгү үйлөрдөн чыкпай эле отурат, мектептен дегенде вирустан коркуп атат. Өзүмө тийип анан бала чакама бир зыян тийип калбасын деп. А тигилер өмүрүн, ден соолугун ошончо тобокелчиликке салып элди аралап жүрөт байкуштар. Ошон үчүн аларга таазим, рахматын айтышыбыз керек. Биз алардын өңүн көрүп атабыз, сүрөтүн көрүп атабыз, бирок жүрөгүн көргөн жокпуз да. Анан биз жүрөгүнө кирип чыккандай кылып туруп айтып атабыз да, андай эле мындай эле, анан мактанып атат, саясатка аракет кылып атат деп. Адам жөнүндө жакшы күмөн кылып алат, анткени ниет бул амалдын жарымы деп коет да, баардыгы ниетке жараша дейт. Ошол жигиттер эгерде таза ниети болбосо, ошондой бир кыйын учурда элге жетип пайдабыз тийсин, бата алалы, сооп иштейли деген ниети болсо ушул ишти кылат беле. Коомдук ишмер Жамалбек Ырсалиев өзүнүн Facebook'тагы баракчасына жакшы адамдар сериясынан деген рубрика ачып алып, кыйын кырдаалда элдин оорун колдон, жеңилин жерден алган адамдар тууралуу жазып келет. Анда ал адамдардын жакшы жагын көрө билүүгө үндөйт. Өзү да кээде колунда жокторго материалдык көмөк көрсөтө калат. Жардамга муктаждардын бирине байкабай экинчи сортто ун берип алып, сынга кабылып, оозу күйгөнүн айтат. Шашып жүргөн убакта эми чындап ундун сортуна деле карабай калыптырмын. Мен баягы май, чай, ун кылып ушинтип таратып атабыз да. Эми ошол берип аткан унубузду дагы ушинтип жеп атышат да адамдарчы. Эми анан ойлоп коем да, дагы эле кесирибиз барбы, дагы эле Кудай Таала бизге көрсөтүп атса деле тарбиялана албай атабызбы деген ой кетет да. Ниетибизди оңдошубуз керек да. Пайгамбарыбыздын жакшы сөзү бар, баардык иш ниетиңе жараша деген. Биздин ниетибиз оңолмоюнча, пейилибиз оңолмоюнча балаң деле кечке тентек кыла берсе атаң сабайт да. Ошол сыяктуу деле бул жаратылыш деле бизди сабап атат да. Өзүнүн деңгээлинде ал бизге көрсөтүп коюп атат күчүнчү. Азыр көпчүлүгүбүз үйдө камалып отурабыз. Балдар кантип өсүп жатканын, аларды эмне ойлонтуп толгонтоорун көрүүгө мүмкүнчүлүк түзүлдү. Балким улуу күч бул кырдаалдан сабак алып, жакшы жака өзгөрүүгө ишарат берип жаткандыр. Бул убакытты ар кимге акарат келтирүүгө пайдаланбай, ар бирибиз өзгөрүүнү өзүбүздөн баштайлы. Мээрим Ташыбекова, Талант Рысов, 7-канал, Бишкек.